Урматтуу министрдин орун басары, маалыматыңыз үчүн чоң рахмат. Бирок мындай кененирээк түшүндүрсөңүз жакшы болмок да. Биздин колубузга тийген материалдар боюнча, товарларды экспорттоодо жана импорттоодо, жумуштарды аткарууда, кызматтарды көрсөтүүдө кыйыр салыктарды алуунун тартиби жана аларды төлөөнүн механизми жөнүндө протоколго өзгөртүүлөрдү киргизүүнү караштырат деп атат да. Анан эми көпчүлүк бизди көрүп турат да, эл журт түшүнсүн, кыйыр салыктар деген эмнени түшүндүрөт? Мисалдар менен, жатакты менен айтсаңыз. Мисалы айтып бергенде, азыркы кошумча нарк салыгын алган тартиби өзү 180 күндө алынат. Мисалы, биздин экспорттоочубуз бир Россияга же Казакстанга импорттосо, анан ошол жерден алардын салык кызматы бизге информацияны беришет. Ошо 180 күндүн ичинде биз кошумча нарк салыгынан бошотушубуз керек да, ноль ставкабыз, ноль да. Бирок азыркы учурда ушу ЕЭПтин келишиминин алкагында ушу Магадан, өзү негизи Калининград кирбей калган да, анткени ал эркин экономикалык зона болуп эсептелет да. Бизде өзү ушу ЕЭПте Россияда үч эркин экономикалык зона бар, Белоруссияда экөө, Кыргызстан, Армения, Казакстанда бирден, бизде СЭЗ Нарын кирип калган да. Анан ошол шарттарды бирдей кылыш үчүн ошо атайын ушундай норма киргизилип жатат да. Ошо Калининград элине дагы товарлар бири биринен чыгарганда ушу 180 күндүн ичинде кошумча нарк салыгы боюнча да узартылып берет мөөнөтү. Ушул кыйыр салыктар деп атат, ошол боюнча бир эки мисал айтып койсоңуз. Кандай дейсиз, угулбай калдым. Кыйыр салыктар деп атат да, кыйыр салыктар, косвенные налоги. Косвенный, ошо кошумча нарк салыгы ошо. Ошо мисалга бир эле НДС айтып атасызбы же башка дагы? Только кошумча нарк салыгы. Анан экинчи суроо: сиз азыр айтып атасыз, Магаданды айтып атасыз, башка регионду, Калининградты. Кыргыз жарандары үчүн кандай пайдасы бар? Бул только, бул азыркы өзгөртүүлөр бул Россия тарабы үчүн эле да, анткени бизде уже ушу бажы кодексинде, ушул келишимде жазылган, 180 күн ичинде ушул жол жоболор өтөт депчи. Бирок ушул Калининград кирбей калганда, бул только Россия үчүн эле да. Бул биздин келишимибиз общий да, беш өлкөнүкү, ошон үчүн баарыбыз ратификациядан өткөрүп беришибизге мажбурбуз да. Рахмат. Рахмат. Үчүнчү суроо: кошумча нарк салыгын алуудагы бирдей шартты камсыз кылууга багытталган дейт да, одинаковые условия да, равные условия. Да, вот только что же Ошол объяснил. Бирдей шарт, мисалы, бирдей шартты кылганда бирөөнүн абалы начарлайт, бирөөнүкү жакшырат. Кыргызстандагы салык төлөөчүлөр үчүн же ишкерлер үчүн мунун таасирин, ошону сураганым да. Не, здесь немножко другая ситуация. У нас, получается, налоги оплачиваются как у нас экспорт нулевая ставка. То есть при экспорте вы не обязаны платить налоги. Но в каком случае? Если придет информация со стороны импортера, и вам, предпринимателю, дается 180 дней. Если в течение 180 дней информация не пришла, допустим, с Российской Федерации к нам, да, если наш швейник в Россию экспортировал, то он обязан здесь оплатить налог на добавленную стоимость. То есть мы это расцениваем как то, что он не вывез товар, а его продал на территории Кыргызской Республики. Для Калининградской области, так как это является свободной экономической зоной, таких поблажек нету. Сейчас все изменения, вот как раз таки, чтобы одинаковыми сделать эти условия, дается право вот бизнесу в Калининграде, ну, в свободных экономических зонах Российской Федерации, таким правом тоже обладать. А так они должны сразу же автоматически при вывозе из Калининградской области оплатить налог на добавленную стоимость. Рахмат. Жыйынтыктоочу суроо, балким бир аз түзмө түз байланышпаса дагы, кыйыр байланышы бар бул тематикага. Азыр ушуга окшогон документтерди көп эле кабыл алып атабыз, карап атабыз, ратификация кылып атабыз да. Мына биз депутат болуп келгенден бери деле ЕЭСке тиешелүү бир топ документтерди карадык, жөнгө сала турган документтердичи. Бирок ушу аткарылышын кантип камсыздайбыз? Мына, мисалы, Казакстанда биздин жүктөрдүн өтпөй турганы, ар бир жүк ташыган машинаны чачып текшерип аткандыгы, ушул аткарылбагандыгынын бир белгиси ошол да. Ушул жагынан кандай иштерди кыласыздар? Уруксат берсеңиз, мен расмий тилде, мага оңоюраак да, айтып беришчи. Айтып бериңиз. You can tell in English also. Орусча айтып берейин. Ситуация такая: вот у нас в праве союза есть такой термин, как препятствие. Препятствие делится на три вида. Первое — это барьеры, это когда какая-либо сторона своим нормативно-правовым актом или действием нарушает право Союза. Второй вид – это ограничение. Это когда препятствия создаются в тем, что есть белые пятна в правовой базе, то есть не оговорено это, или же есть противоречие в нормативно-правовой базе Союза. И третье препятствие – это когда называется изъятие, это когда при вхождении в Союз какая-то страна взяла оговорку, что не будет какую-то норму исполнять, они бывают как бы срочные, есть бессрочные. Вот три вида. Теперь механизм устранения этих препятствий. Механизм устранения препятствий, барьеров, она идет путем мониторинга, как со стороны комиссии, так и со стороны государств-членов. При выявлении этих препятствий мы обращаемся в комиссию, и на площадке комиссии этот вопрос рассматривается. Тому пример это ситуация по границе с Казахстаном. То есть, но, к сожалению, комиссия не приняла решение, нарушив регламент, по нашему мнению. Она приняла только протокольную запись, где путем голосования было определено, что казахская сторона нарушает право Союза, и было обращение правительства Республики Казахстан устранить все эти дополнительные досмотровые контрольные мероприятия. Как вы знаете, вот 16 февраля и вот 3 дня назад на площадке МПС эти вопросы также были обсуждены в двустороннем порядке. Мы договорились, что наши экспортеры, перевозчики, то есть при перехождении контрольно-пропускных пунктов будут показывать электронный счет-фактуру, то есть доказывать тем самым, что это белый бизнес, он стоит на налоговом учете, что у него есть документы на товар, и его без досмотров как бы будут пропускать, что на территории Республики Казахстан, что транзитом в Российскую Федерацию, дальше Беларусь, Армению, ну, кто куда хочет. На данный момент этот механизм сейчас работает, проблем мы не видим, в день больше 200 машин проходят, бизнесмены не жалуются, в этой части все в порядке. Как устраняются барьеры по ограничениям? Оно устраняется путем внесения изменения в договор или же путем заключения соглашения международного в рамках права Союза. И как устраняется изъятие, то есть если их срок оканчивается, допустим, вот вы знаете, у нас были изъятия на 166 видов товаров, да, то, что мы могли их завозить, не соблюдая единый таможенный тариф. Или то же самое там по автомобилям, ну, там ряд изъятий есть, но они уже практически все закончились. И есть бессрочные изъятия. Бессрочные изъятия у нас сейчас будут устраняться путем проведения переговоров в рамках пяти стран, что необходимо унифицировать как бы единое экономическое пространство, нормативно-правовую базу. Но таких изъятий у нас единицы, да, там, по-моему, есть специмпортер у Белоруссии, ну, там один-два изъятия таких бессрочных, да. Ну и вот Казахстан, то, что в рамках вхождения в ВТО тоже бессрочное, да, оно путем переговорных позиций идет. Чоң рахмат, урматтуу министрдин орун басары.